Кыргызстандын ушундай жакшынакай кабарлары көп болуп турсун. Сиздердин колдогонуңарга рахмат, ошонун баарын сезип аттык, көрүп аттык. Эмдигиде мындан да жакшы даярданабыз. Каталарыбызды көрүп калдык. Анан өзүнүн жериндеги атаандаш экен эме. Анан өз жеринен утулбайын деп эле букадай эле сүзгүлөп салды. Бирок ага карабай биз аракет кылдык. Баарыңарга чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге. Сизге да рахмат. Көсөргөн ар бир кадамы, алдыга жылып аткан кадамы ошо. Бүт Кыргызстандын, силердин эмгегиңер, териңер, үмүтүңөр, э. Анан бүгүнкү ошо жакшынакай жыл жаз келип, жыл жаңырып атыптыр. Ошо баарыңарды Нооруз майрамы менен куттуктайм. Жаз жаңырат, адам баласы жер жарылат дейт, чөп чыгат. Аман эсен ошо эми оору суркоодан ары бололу. Баарыңыздарга ден соолук. Мен бул сурду бир ырдатып алалы. Сыракул, жеңиш менен куттуктайбыз. Оор беттеш болду. Кандай сезимдер болду? Сезимдер жакшы. Эми баягы жеңиштин сезимин эч жактан ала албайсың да, волнение ушундай. Эң башкысы жеңиш болду. Ошо мекендештерибизди, көрмандарыбызды кубанттык. Кудайга шүгүрлөр болсун. Аман эсен келип алдык. Кандай даярдыкта бардыңыз эми? Негизинде атаандаш аз убакытта билип калдыңыз. Эми буга чейин өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Дагестанда сбор болдум, андан Дубайда болдум. Анан үйгө келип баягы Кыргызстанда дагы подготовкаларды өттүк. Даярдык жакшы болчу, жакшы болду. Баардыгы ошол жерде баягы процесстер бар жана весогонка, андан кийин восстановление. Ошо весогонкадан бир аз оор болду өтө. Андан кийин эми бойду өзүңүздөр күбө болдуңуздар. Соперникти биз мындай биз күткөндөн да жакшыраак даярданыптыр бизге. Баягы стиль ведения боя деп коет, ошол соперниктин бизге койгон тактикасы дагы алардыкы туура болду да. Бирок эми Кудайга шүгүр, баягы көптөн бери баягы машыккан опыт, дух, ушунун баары жардам берди. Агайларыбыз жаныбызда, сиздердин эли журтубуздун дубасы, анан ошол жерде дагы Красноярскийдеги мекендештерибиз, Москвадан, ар кайсы тараптан келген дагы мекендештерибиз болуп атты. Көрүп атсаңыздар керек, залдын жарымы эле мекендештер болду. Алар да дух берип, аябай колдоп коштоп турду. Түшүм жакшы. Ар бир бой өткөн сайын ошондон сабак алып, алдыга карап жыла беребиз. Анан сиз буга чейин М1да урушуп жүргөнсүз да, азыр Eagles'ка өтүп калдыңыз да. Кандай ичи болуп калды бул процесс? Негизи эле эки уюмдун айырмасы кандай экен? Эми М1 Глобалдын титулуну боюна мушташмак элем, бирок тилекке каршы ушу М1 Глобал кандайдыр бир себептер менен турнир өткөрбөй калыштылар. Анан биздин контракттагы срок бүткөнүнө байланыштуу Саят Абдрахманов менен дагы болгон келишимибизди менеджерский жарыялаган болчу, билесиздер. Анан ошо менеджер, тренерлер менен баарыбыз команда сүйлөшүп, Хабибтин организациясында, Хабиб Нурмагомедовдун организациясында бой өткөрүп турууну чечтик. Бирок алардын дагы ошо айтымы боюнча азыр ушу бир жакшы бой бериштилер. Эми кийинки кезекте ушу Кыргызстанда өтө турган болсо, чемпиондук курга деп сүйлөшүүлөр болуп атат. Баягы менин менеджерим сүйлөшүп атат азыркы учурда. Ошо биздин бир максатыбыз ушу чемпиондук курду Кыргызстанга, М1дин курун Кыргызстанда бир алсак, ушул жакта бир бой өтсө деген ойлор бар болчу. Бирок эми ал организацияда болбосо дагы бул Хабибтин Eagles FC организациясында ушул оюбуз орундалчудай болуп турат. Анан акыркы жолу 2019-жылы августта бой өткөрдүңүз деди. Анан арада бир жарым жылдай тынуу болуп калды. Кайрадан мындай рингке кайтып барганда кандай бир кыйынчылыктар болот экен? Эми бул жакта албетте машыгып жүрдүңүз, бирок ага карабай. Ооба. Эми баягы бат-баттан чыгып практиковать этип турган жакшы да. Ошондо баягы долгий простой деп коет. Ошол простойдун арасындагы баягы чувство жоголуп калат да бир аз. Ошол себептен дагы баягы таймингдер, өзүнүн ушу баягы атты дагы кулакка көп чаппай кармап тура берсең, анан Көнүшү кыйын болот да убакка киргенде. Ошол сыяктуу деле адам деле көп мушташпай, көп простой болгондо, кыйла өзүнүн кыйынчылыктары, психологический, ушундай тактический эмелери болот да, кыйынчылыктары болот. Бирок эми биз ушу кылган жумушубуз, профессиональный спортсмен болгондон кийин, биз баардыгына иштеп, баардык жагынан көп келишип турушубуз керек. Ошон үчүн бир аз болсо дагы берди, бирок андан өтүп кеттик. Азыр ошо жакшы, буюрса, негизинен эле ошо Кудай буюрса, алдыда баттан баттан мушташып турганга аракет кылсам деп атам. Орозодон кийин эми июнь, июль айларында болот эми турнир. Ошол жака, Кудай буюрса, жакшылап даярданып, анан баягы элибиздин баары, мекендештерибиз, болельщиктердин баары биринчи раунд утса экен, агрессивный деп. Эми, Кудай буюрса, кийинки бойлордо мындан да жакшы элибизди сүйүндүргөнгө аракет кылабыз. Анан буга чейин жаңы менеджер менен келишим түздүңүз да, Саят мененчи. Кандай негизде түздүңүз, канча убакытка? Эми бул менеджердин задачасы ушул спортсменди дальше продвигать этиш керек да, дальше жылдырып, өстүрүп кетиш керек. Ошон үчүн Саят Абдрахманов дүйнөдөгү эң орду чоң менеджерлердин бири болгондуктан, ошону менен түзгөнгө биз туура көрдүк. Кудай буюрса, эми ушул эгерде Кыргызстанда өтүп, чемпиондук курларды алып турган болсок, дальше биз ойлогондой шагтарды жасаганга Саят даяр экенин өзү деле айтып жүрөт. Ошон үчүн, Кудай буюрса, дуа кылып, жакшы тренировка кылып турсак, эли журтубуздун дуасы менен, жакындарыбыз мындай келип колдоп турса, Кудай буюрса, биз ар дайым кыргыздын туйлаган кулунундай болуп, жеңиштерди алып келе беребиз деген ойдомун да. Анан соңку суроо болсун: жанагы Кыргызстанга курдук беттешти алып келе жатып атпайсыздарбы, кайсыл айда келип калышы мүмкүн, ошол тууралуу дагы мындай. Эми бул тууралуу баягы толук ачык маалымат чыга элек, бирок баягы скрытый договорлор болуп, уже переговорлор болуп атат да. Биздин бул жака мушташканга чейин, баягы контракт түзгөнгө, бул бойго белгилүү болгонго чейин ушул план болгондугу үчүн ушул организацияны тандап туруп, биз шаг жасадык да. Анан көбү баягы анча мынча менин көрөрмандарым Сурманкулдун уровень эмес, Сурманкулдун уровени UFC деп, UFCге чейинки бир жакшы тепкич деп айтсак болот да муну, Кудай буюрса. Беттеш чынында кайтып келсек, геймплан боюнча кандай болчу, эмне окшошкон жок, атаандаш кайсы тараптан сага эң ыңгайсыз абалдарды жаратты? Беттеш, биздин геймплан негизи темп менен иштешим керек эле. Мен функциональный негизи баардык үч раундка даяр болчумун, бирок баягы чыкканда эле инициатива деп коет, ошо баягы центр октагонду алып иштеш керек да. Биздин геймплан ошондой болчу, бирок алардын, тилекке каршы, геймплан дагы ошол жанагы артка жол жок, только вперед, потому что ал ошо местный боец болгон үчүн канча урондорду алды. Эми баягы сопернигибизге дагы эртерээк жакшы болуп кетишин каалайм, себеп дегенде баягы ар бир удар акцентированный тийип атты. Ага карабай, баягы кулап, кайра туруп, аракет кылып келе бергенине байланыштуу бир аз биздин дагы геймплан өзгөрө баштады да. Экинчи раунддун жарымынан баштап биз уже артка шаг кылып туруп, встречный иштегенге туура келип калды. А так биринчи раундда, как өзүңүздөр көргөндөй, жалаң басымдуулук кылып иштегенге аракет кылдык да. Эми күрөш боюнча, конечно, эгерде агайларыбыз тактикада күрөш болгондо, күрөшкө деле киргенге даяр болчук, но биздин козырь, анан элдин, зрительдердин каалоосу бул мен көбүнчө стойкадан алып барганымды жакшы көрүшөттүр. Андан сырткары баягы стойкадан көргөзүп, жакшы бой көргөзгөнүнө байланыштуу Eagles FC уюмунун президенти Шамил Зауров ошо бул Eagles FCнин тарыхында баягы бой вечера бербейт экен, баягы бонус. Анан ошо биринчи жолу ошо биздин бой историяда ушундай зрелищный бой болуп атат деп, анан бизге ошол биздин бойго бонус бөлүп бериштилер. Анан традиционный ушул бонусту сактап калабыз деди. Мен кубанычтамын, ушул баягы башка боецтердин дагы бонус алышына себепчи болгонума.